Кейінгі сөз Сулайманов Алтынбек Турдубаевичте. Рахмат, саламатсыздар бы. Жайнак мырза, сізге мындай сұрақ да. Қайталанып қалат оқшайды. КТРК-ның бюджеті қанша жылдық бюджеті? И жана қанша сатурдың істейді? 396 миллион бекітілген. Факты бойынша бөлініп берген 358 миллион болды. Қызматкерлердің жалпы саны 910. Ал эми НТС-тин жылдык бюджети канча? Сиз иштегенсиз да, канча сотруднигиңиз бар? Эми коммерциялык жагынан мен ал сандарды айта албайм. А канча сотрудник иштегенин да айта албайсызбы? 100'дан ашык. 100'дан. НТС пайда табабы? Азыр айта албайм. Сиз сиздин убактыңызда таптыбы? Ооба. Орточо айлыгы канча НТС-те сотрудник иштер деген? Айырмасы бир топ эле чоң туурабы? Бир топ эмес, бир 50%'ын тегерегинде. Мына урматтуу коллегалар, КТРК мамлекеттик телеканалдар бизге керекпи деген маселени көтөрүш керекпиз. Бизге керек эмес. Мамлекеттик канал дегендерди бүт жоюп менчикке бериш керек. 400 миллион акча бул деген 10 мектеп. Жылына 10 мектеп курулат. 10 мектеп көбүрөөк пайда беребы же ушул КТРКбы? Миңден ашык сотрудник миңдин тегерегинде же жарытып айлык албайт. Бунун баарын менчикке берсек, ошол акча бизге эконом болот, а менчикте эркин атаандашы болот. Эркин атаандашы болгондо өнүгөт мамлекеттик маалымат каражаттары өнүгөт. Ошондо бир жактуу эмес, бүт тараптуу маалымат элге туура жетет, ошондо өнүгүү болот. Сизди менеджер деп биле, сиз буга кандай дейсиз? Сиздин көз карашыңыз эки жакта иштедиңиз. Кандай деп көз карашыңыз айтат элесиз? Эми бул телевидение, радиону мындай кабыл алыш керек. Угулуп айтат жакшы. Телевидение, радиону мамлекеттик деңгээлде, жалпы телевидение мисалы грубо айтканда бир экиге бөлүнөт, коммерциялык, привлекательный, андан кийин мисалы мамлекеттик деңгээлде. Бардык долбоорлор коммерциялык баягы кызыктууну жараткан кадыле кирбейт. Мисалы, ошол эле мамлекеттик деңгээлде, эл аралык деңгээлде канча деген бир долбоорлор ишке ашылып жатат. Эгерде муну тим койсо, КТРКдан башка телеканалдар ал жумуштарды алып бара албайт. Аны ачыгын айтыш керек. Андан тышкары, ошол эле руханий жагындагы долбоорлор канчасы ишке ашырылып атат. Ошол эле тиги маданият чордонунда болуп жаткан бүт канча деген долбоорлор ишке ашылып жатат. Ошол эле биздин бөбөктөрүбүздүн аларга камтыган долбоорлорду ишке бир дагы мисалы телеканал балдар үчүн өзүн актай албайт. Эгерде КТРК болбосо ким көрсөтөт? Спорт жаатында, бул спорт каналында бир дагы рекламалык бюджет аны көтөрө албайт. Эгерде спорт саясаты бизге керек болсо, КТРКдан башка кайсы канал аны көрсөтө алат? Албетте силер бекер акчаны, мамлекеттин акчасын пайдаланып атсаңар, калганын кантип көрсөтөт эле. Эгерде силер жок болсоңор, анда аларга баарына менчикке дагын продукты керек, анда көрсөтмөк. Кантип анан эркин конкуренция болот? Сиз бүгүн НТС-те иштеп атканыңызды айтмаксыз, керек эмес, жоюш керек деп. Азыр айтсаңыз, бүгүн кызматтан кетесиз, ошон үчүн сиз айта албайсыз. Мына Илим Карыпбеков сиздей болуп ушинтип ЗАЧ-та кылып келип, жумуштан кеткенден айтып атат. КТРКны азыр жайнап мурда кечиресиз. Урматтуу депутаттар, акырын болосуз, угулбай калып атат. КТРКны жабыш керек. Урматтуу депутаттар, менде эч кандай жайнап мурда кечиресиз азыр. Угулбай калды. Урматтуу депутаттар, бир аз тынчыраак болсоңуздар, угулбай калып атат. Угулбай калып атат. Сүйлөңүз жайнап мурда. КТРКны жабыш керек деп менде эч кандай андай позиция болгон эмес. Албетте болбойт да сизде. Сиз НТС-ти көтөрдү деген биз ошентип угуп жүрөбүз, а бүгүн болсо эми КТРКда отурганыңызда эртең КТРКдан кеткениңизден айтасыз сиз дагы. Алтынбек Турдубаевич, муну бир эле КТРКнын же бир госканалдардын акырамандын карабаш керек. Бул жалпы медиа чөйрөнү, жалпы теле радио чөйрөнүн алкагына караш керек. Бул жакта өтө көп компоненттер бар, өтө көп механизмдер бар. Ошонун алкагында бир эле иштеш ушундай эмеде маселеде чечиш керек да. Бир эле канал гана ушундай акыбалга келип калганы бул бир эле каналдын гана күнөөсү эмес. Муну жалпы маселе. Муну жалпы чөйрө менен дагы
жалпы ошо медиа коомчулук менен гана чечиш керек. Жалпы болгондо кандай коомчулук менен эмне кылып чечиш керек? Ошол эле мисалы бизде телеке каршы бүгүнкү күнгө чейин мисалы пиратык продукция көрсөтүлөт. Ал интернеттен көчүрүлгөн, бул мыйзамды бузуу жолу менен баягы интернеттен кино тасмаларды, дарек тасмаларды көчүрүлүп алып, ошолор трансляция кылынып жатат. Анын артынан деген эмнени алып келет? Бул баягы ценовой демпинг деп коет. Рекламадагы баалары төмөндөп кетет. Продукцияны чыгарган бул өтө оор дагы, кымбатка дагы айланат. А жанагыл продукциялар болсо өтө арзандагы бекирде болот. Андан тышкары мисалы бизде азыркы учурда мыйзам бар. Тетели көрсөтүү радио ТРВ боюнча. Ал жакта нормалар бар. 50%дан кем эмес ата мекендик контент болуш керек, 50%дан кем эмес мамлекеттик тилде болуш керек. Анан эң негизгиси легалдаштырылган авторлук укуктарды сактоо боюнча нормалар бар. Ошону мына сактаганда ошондо телеканалдардын дагы деңгээлөсү биздин ата мекендик контентибиздин сапаты дагы жогорулайт. Андан тышкары өзү рекламалык рыноктагы бул абдан тыкыз байланышкан, ошонун көлөмү дагы өзгөрүлөт. Кечирип коесуз, жалган айтып атасыз сиз. КТРК 10 секунд. Рейтингиңер 5% экенин билесиңер. КТРКны бүгүн эч ким көрбөй койду. Аны да билесиңер. Элдин бардыгы интернетке өтүп, менчик каналдардан көрүп атышат. Сиздердин рейтингиңиздер бүгүн 5%. Рахмат.